Суроо жалгыз бой адамдар үчүн абдан пайдалуу болсо керек. Эмне үчүн мен жалгызмын жана кантип түгөйүмдү тапсам болот деген адамдарга кандай жооп бере аласыз? Жалгыздык деген эми бул өзү деген ошол аял киши болобу, эркек киши болобу, ал өзүнөн да. Эгерде адам ошол өзү башынан абдан ошо депрессияга малынган же болбосо аябай тынчсызданган, жан дүйнөсү жарды адам болсо, ал баары бир жалгыздыкты сезе берет дагы, анан өзүнүн түгөйүн табыш бул жерде абдан оор болот да. Түгөйүн табыш, түгөй же болбосо карама каршы полдогу адам деле ошол өзүнүн жубайын же болочок келинчегин мындай шайыр, шатман, мындай жакшы, позитивный адамды көргүсү келет да. Ошол себептен мен жалгызмын, жалгыздыктан жададым, кантип түгөйүмдү табам дегенден мурун, албетте, өзүнө биринчи суроо салыш керек да, өзүнүн үстүнөн издеп, изилдеп көрүш керек.